Сиз ошону айтпайсызбы анда? Бизге шарт түзүп бергиле. Урматтуу чоңдор. Мындай тартип болсун биздин акысыда дагы деп. Кандай дейсиз? Ушул вакытча түзөт эле, ушул вакытча түзүлбөгөн. Үмүт түзүлүп калдыбы? Урматтуу көрүүчүлөр, көрүп турасыздар, бул жол белгиси эртеңки 8ден кечки 20:00га чейин уна ойго такыр болбойт деген белги. Каерде? Тегине, белги. Мен каерде турам азыр? Көрдүңбү сызык? Кандай сызык? О сызыкты көрдүм. Эмне экен ал сызык? О жерден бияга линияда. Я. Ал стоп линияда. Ал жерден ол светофорго токтогон уналар ошол сызыктан токтош керек да. Праваны сатып алгансызбы, окуп алгансызбы? Мен окуп алгам праваны. Окуп алсаңыз. Анан дегенче, биякта по-любому мында условия жок да, мындайчачы карап көрсөңчү. Жо не? Берер бекен ошону. Автобекет бар экен го. Жо сиз ал жерге барып автобекетти тартып көрүңүз биринчи. Көрдүңүзбү кайерде? Көрдүм. Кандай шартта экен? Тазалыкка өткүзүп берсек, тазалык караган бизге пайдалуу. Аны пайдалуу жагы Ошоны кылабыз. идея сизден мурун барбы же эми келди? Мен отурган жерде эле идея келе бербейт. Мен Таксисттер? Пассажир. Такси жок, эми таксисттерге көрүнүп турат көңүл алда тастар. Кайда таксиге жазуу бар. Таксист эместерби? Канастарбы? Жок, жөнүндө пассажир. Же ак, же көк болуш керек да. Ооба, туура айтасың. Же эреже иштеш керек, же Үйлүү болуш ар бир адамдын кыялы. Дал ошол кыялыңызды орундатыш үчүн мен сиздерге Карагай курулуш компаниясын сунуштаймын. Эмне себептен деп ойлонушуңуз мүмкүн. Анткени бул курулуш компания акыркы үлгүдөгү жабдуулар менен курулууда. Бул жаңы курулуп жаткан үйдө газ, свет, ТЭЦ, бардык чарбалык жумуштарынын бардыгы чечилген. Карагай курулуш компаниясынын документациялык иштеринде көйгөй жок, бул жактан 100%га кепилдик берилет. Бул курулуш компаниясы курулуштун А блогун толугу менен бүткөрүүдө. Ал эми калган 2 блогунда курулуш иштери жүрүп жатат. Дал ушул курулуш компания туурасында кенен маалымат алгыңыз келсе, өздөрүнүн YouTube каналы бар экен, ага катталып, кенен маалымат алыңыздар. Жана ошондой эле экран астында жазылган телефон номерлерге чалсаңыз, 24 саат бою сиздердин кызматыңыздарда. Кыялыңыздагы аянты кенен, тынч жерден үйлүү болгуңуз келсе, анда Карагай компаниясын тандаңыз. Анткени бул компания сиз ойлогондон да мыкты. Мен азыр ушул Кербен шаарындагы автобекетте турам. Менин артымда жалгыз Ош Кербен каттамында жүргөн маршруттук такси турат. Бул автобекетте азырынча башка унаа жок. Эмнеге десеңиздер, бул жердеги ушул автобекеттен жылуучу унаалардын бар жогу ошол чоң жолдун боюнан кардарларын алып, ошол жактан өз максаттарына карап, өз шаарларына карап сапар тартышат. Урматтуу көрүүчүлөр, көрүп турасыздар, бул жол белгиси эртеңки 8ден кечки 20:00га чейин уна ойго такыр болбойт деген белги. Бирок өзүңүздөр көрсөңүздөр, бул жакта бүт таксилер дагы, кичи автобустар дагы турат. Биз азыр таксисттерден сурап көрөлү. Саламатсыздарбы? Мен атым Рыспай, журналистмин аке. Мүмкүнбү, саламатсызбы? Таксистпи? Ооба. Каяка кетет бул жердин такси? Коштөбө? Коштөбөгө кетеби? Аке, могул жол белгиси уна койгонго мүмкүн эмес деген жол белги да? Анан сиздер туруп алыпсыздар. Бул кандай болуп калат? Эми тартыш болсо эмне кылайлы, стоянка? Стоянка жокпу? Наркоттон бул жака куат, бул жака койсоң бияка куат. Каяка барабыз анан кийин? Негизи вокзал, автобекет барбы? Ооба. Ал жака барып көрсөңүз, машина батар бекен. Пешеходный неме жок ал жакта. Өтө тар, шарт жок. Вообще. Айласынан ушул жакта турасыздар. Ооба. Танка коебуз. Мындан ары чип келсең, уже чип кетесиң нарака. Ошо шарт жоктон айласынан турасыздар эми. Ооба. Жогорку жактагылар шарт түзүп берсе, сиздер деле барып иштейсиздер вокзалга барып. Ооба. Кана вокзалга барып ошенке өчөт кыл баардыгын коюп койсо, жакшы эле болот го. Азыр мисалы үчүн сиз вокзалга барып туруп алсаңыз, клиенттер ал жака барбайт. Ал жака вокзал бар жакта да, тетирде элдердин бул жерден соода кылат, бул жагы банк бар, бул жакта айыл өкмөттөр неме бар, акмият берди. Бардык ушул жерде. Жок, эми эреже деген эреже да, мисалы үчүн бир жол коопсуздугун көзөмөлдөөчү кызматкерлер келип айтабы, могу силер туруп алыпсыңар. Анда могу белгини алып салыш керек болот да. Түнөт неме турат муну? Не турат? Сааты. Сааты турат, ошо сааты эртең мененки 8ден кечки 20:00га чейин турбаш керек деген белги да. Азыр ошол аралыкта.
Ошол аралык парковка кылып бердим ошо. Биз ошол жерге барып эле турабыз, күтөбүз ошол жерден. Жо не берер бекен ошо нерсе? Автобекет бар экен го. Жо сиз ал жерге барып автобекетти тартып көрүңүз биринчи. Көрдүңүзбү кайерде экен? Көрдүм. Кандай шартта экен? Эми кандай шартта экенин билбедим. Ошо кандай шартта негизи? Машина батпайт ал жерге, машина батпайт ал жергечи. Барбы? Автобустар зоргон турушат ал жерде өзү, эки беттеме турушуп алат. Кантип биз айык барып турабыз мына көчүп турган баардык коштоп кетет. Анан айлашсаң ушул Ошо жерге күтөбүз айлаганча. Рахмат. Бүт ушулар такси азыр. Жо ошо мен сиздердин үнүңүздөр жогору жака жеткизейин атпаймынбы? Мен такси эмес кой. Саламатсыздар. Мен да такси эмес. Жөн эле турасыздар. Бирок жөн эле турганга дагы болбойт деген жол белгиси турат да. Кайерде турат? Тегине, белги. Мен кайерде турам азыр? Көрдүңбү сызык? Кандай сызык? Ошол сызыкты көрдүңбү? Эмне экен ал сызык? Ошол жерден бияга линияда. Иә. Ал стоп линияда. Ал жерден ол светофорго токтогон унаалар ошол сызыктан токтош керек да. Анан теги белги турганда бул жака унаа койгонго болбойт да. Билесиз да. Негизи ушу праваны сатып алгансызбы, окуп алгансызбы? Мен окуп алгам праваныч. Окуп алсаңыз. Анан дегенчи, биякта по-любому мындай условия жок да, мындайчачы карап көрсөңчү. Туурабы? Кое турган жер жок. Айласынан коесуз. Айладан коюп коесуң да, каяк коесуң да? Жолдун ортосуна коюп коймокпун. Макул, эми мен түшүнүп атам. Сиздин оюңузча кандай болуп калат? Эми жер жок болсо, нол белгилер иштебесе деле, анда алып салган жакшы да, туурабы? Туура эмес, бирок койгон элеси бирок. Ооба. Сиздин койгонуңуз туура эмеспи же алардын знакты коюп алганы туура эмеспи? Же мен койгом туура эмес бир жагынанчы. Да. Аны мойнуга алыш керек да, нерсени. Рахмат. Сиздер тууралуу айтып атабыз да. Негизи таксисттер үчүн атайын вокзал бар да. Кербен шаарында. Барбы? ДНК. Автобекет барбы, жокпу? Автобекет бар. Бар. Ал жакка туруш керекпи? Сиздер кандай ойлойсуздар? Сиздерге шаар тургуну катары кандай ыңгайлуу? Жолдун боюна эле чыга калган ыңгайлуубу же тартип болуп ошол жака барган ыңгайлуубу? Өзү автобекеттен эле кеткен о, биздин автобекет ага ылайыктуу эмес да, шарты жок. Автобекет Розатар айыр. Туурабы, талай? Розатар. Эке мынча машина батпайт да, мисалы үчүн Кызылжарга кете тургандар отдельно өзүнүн жолуна туруп алган. Биякта Кызыл Тоо райкомго кете тургандар бияка туруп алган ушундай да. Элге ошол ошол ыңгайлуу. Анан тиги чаткал тияка кете тургандар бүт бул жакта. Анан могун карасаңыздар, мына бүт 4 тарана тең мына унаа койгонго мүмкүн эмес. Эртең мененки саат 8ден кечки саат 8ге чейин деп белги коюп коюштур. Негизи белги болгондон кийин эреже боюнча унаа коюш керек же белгини алып салыш керек. Анан каяка коет билбейм да. Берде местный таксилер да бүт эле болгон да. Шаарга каттагандар. Ошолор элеш болгон да. Каяка турушат, ошол жерге турат да. Демек айла жоктон эле ушинтип турушат. Рахмат. Сиз ошону айтпайсызбы анда? Бизге шарт түзүп бергиле. Урматтуу чоңдор. Мындай тартип болсун биздин акысыда дагы деп. Кандай дейсиз? Ушул вакытча түзөт эле, ушул вакытча түзүлбөгөн, Үмүт түзүлүп калдыбы? Саламатсызбы? Журналистмин, атым Мырзбай. Бизде мондой маселе болуп атат да. Могу Кербен шаарында жанагы машина коюуга болбойт, мүмкүн эмес деген белгилер коюп койсуңар. Бирок бүт эле машиналар турат ал жерде. Ал жерде эреже иштебейби кандай деген знак коюлган. Эми биз мэрияга сунуш жасабыз, анткени парковка жок да бердечи. Өзгө движение аябай көп. Анан сунуш жасканбыз, мэрия уруксат берген. Коюп пока коюп турганга деп демек азыр ушул неме азырынча жанагы знактар күчүнө кирбейт, иштебейт. Ушу мэрияга биз сунуш жасканбыз, ошол боюнча эле мэрия уруксат берген, ошол боюнча эле азыр коюп турат да, пока коюп турат. Анда жанагы немелерди алып салуу, бир катар коюп койгонго уруксат берген да, мындай. Жол белгилерин алып салуу керек эмес. Ошону алып салыш керек деп биз кайрылганбыз. Же мындай болуш керек, же ак, же көк болуш керек да. Ооба, туура айтасың. Же эреже иштеш керек, же мындай ыңгайлуулук жаратып неме кылыш керек. Мэрия жооп берет ал боюнча. Мэрия жооп берет. Көчөлөрдө жанагы унаа койгонго мүмкүн эмес деген белгилер коюлуп тур, бирок ага карабай унаалар турат. Бул кандай болуп калат? Бул боюнча ушуга мурдагы мэрияга да айтылган, азыр кечеде дагы жазып жөнөттүм. Берге өзүңөр көрдүңөр го, парковка деген жок да вообще Кербен шаарындачы. Автоунааларды СНК койдуруучу бир жай жок. Мурдагы эми боюнча эч жерге бир парковка мындай место ташталбаган экен.
азыр кечкери гаилерди жаз сезин барып аерден адамдар менен кызыңдашат да кечкеричи. Себеби алар кыда туура да. ооба. Алар макул мага парковка таап берди анда ошол жерге коеюн дейт. Парковка кое турган жер жок, место жок. Бүт сатылып кеткен мына Кербен шаарынын борборундачы. Анда жанагы жол белгилерин алып салуу керек эмеспи? Алып салуу керек деген айтылганда, мурда мэрияга айтылган. Ушу бүгүн кечерде да жазып жөнөттүм, кат жазыпчы. Сиз ушу мен ушул суроодо ушул мен кече сиздин бир кызматкериңизден сурагам. Ал дагы айткан. Биз мэрияга сунуштама бергенбиз ушул жол белгилерин алып салуу боюнча деп. Бүгүн биз ушуну вице-мэрге айттык. Эмне үчүн сиздерге ГАИ сунуштама берсе, бул жол белгилерди алып салбайсыздар, же машиналар туруш керек, же жол белгилери туруш керек десек, бизге ГАИ эч кандай андай сунуштама берген жок деп атат ал киши. Сунуштама берилген мурда мэрия немесинде, анан ошону кандайдыр кагазын көргөзө аласыздарбы? Же мэр менен өзү менен болуппу? Не ал эмне үчүн анда билбейм. Азыр эски жылдын кагаздарын биз полный жөнөттүк. Анан бүгүнкү жөнөтүлгөн деле кагаздар турат болуш керек. Мен эртең жастыда чыгып келген элем. Болсо азыр балдар көрүшөт ошол жерденчи. Бул мен көрүп атасың, дагы понедельник күнү сен көрбөй калдың. Понедельник менен пятница күнү жума базар болот бизде. Пробка даже адамдар ушунчалык азыр машина көбөйдү, но роодун астына чейин пробка келип калат. Ошо чөрткайы менен мен өзү жетише албай атам да. Бул жагы мисалы үчүн Кызыл Жардан бери карайт бизге. Бул жагы Малисайдан нары теге Таш көмүргө чейин түшөбүз. Бул жагы бияктан айланып Каражыгаш Тегене деген айылдар бар, бияктан барып бул жактан тоже Таш көмүргө чейин барабыз. 1110 километр жолубуз бар да. Эми аке, ошондо бул белгилерди мэрия алыш керек да турабы? Бул мэриянын жумушу. Мэрияга карайт, мэрия алыш керек да. Муну эми мэрия өзү кызыктар болуш керек да. Таксисттерден, маршруттук каттамдарда жүргөн айдоочулардан эмнеге автобекетке барбайсыңар деп сурасаң, ал жакта жерин аянты тар, анан кысылып каласың, мындай батпайсың, кеңири эмес дейт да. Бирок өзүңүздөр көрүп турсаңыздар болот, могул жерде бир канча сотук жер ушул автобекетке карайт. Бул жер азырынча ушул унаалар келсе деле кабыл алууга, кызмат көрсөтүүгө мисалы үчүн могул жер даяр эмес. Анткени бул жерде мындай бак-шактар эгилип, терек эгилет экен дагы. Бизге жеткен маалыматтар боюнча ушул сатылып кандайдыр бир бизнестин бир түрү экен бул дагы. Мындан сырткары автобекеттин жерлери жеке менчиктерге өтүп кеткен, сатылып кеткен деген да маалыматтар бар. Азыркы учурда бул автобекет транспорт министрлигинин карамагында. Бул бекетти Кербен шаардык мэриясы өзүнүн балансына өткөзүүгө аракет кылып атат экен. Эгер өткөзсөк, жана вице-мэр айтып кетти, биз зымырттай кылып, сыңырттай кылып иштетип алат элек дейт. Койдурган знактар. Знактарды алып салуу боюнча ГАИ сиздерге сунуштама берген беле? Знактарды алып салуу боюнча бизге сунуштама келбеген. Келбегенби? Келбеген. Негизи агай, ал мындай да өзү. Же ал жерде белгилер туруш керек, жол белгилери, машина койбогула деген, уна койбогула деген. Же унаалар туруш керек дагы, белгилер алыныш керек. Экөөнү бирөө болуш керек. Аны экөөнү таңсак биз эрежени төбөлеген болуп калабыз да. Азыр знактар турат, да? Стоянка запрещена деген. Ошол знакка карап иш жүргүзүш керек эле да. ГАИ кызматкерлери. Мен алар иштебей жатыр деп айтпайм. Иштебей эле жатат, жумушун аткарышып атат. Келип, кээде ошол жерди тазалап, таптаза кылып көчөнүн бир машина калтырбай кетишет. Жок, биз аны көрбөдүк. Бирок эми алга мейли, биз эми ал айдоочулар деле башка жактын жарганы эмес, Кербен шаарынын тургундары. Эми башка жерде парковка жок болсо, алар деле эмне кылсын, аны сиздер деле кайсы бир деңгээлде түшүнүп, жана неме кылып берсиңер. Бирок менин айтайын дегеним, парковка түзүү, анан Ошко, Жалал Абадка, алыскы аймактарга бара турган айдоочулар автовокзалга туруш керек. Бул биринчи, ичкилер андан макул. Анан кийин биз эреже менен жашашыбыз керек, же болбосо жана айткандай, же машиналар туруш керек, же алыныш керек тиги знактар. Анан биз кече ГАИге барганда алар биз мэрияга знактарды алып салуу боюнча сунуштама берген дейт. Мындай деп айтып берейин силерге. Автовокзал биз кече сүйлөшкөнүбүздө мен силерге айттым, автовокзал жөнүндө сөз көтөргөнбүз.
ал эми канча процент ишке ашат, ишке ашпайт билбейм. Жумушка автовокзал биздин немебизге өтсө, карамагыбызга өтсө. Эми өткөнүн күтпөйбүз. Күн ысып жаз мезгили келсе, центрдеги кичинекей автобекет бар, көрдүңөр, ошол автобекеттер и район каттамы таксилер жылат автобекетке, жылдырабыз аларды. Анан мына стоянка запрещена деген знакты алганга, албаганга али мен силерге толук ответ бербейм, потому что знакты алып салсак, биз ал жерге парковка уюштурушубуз керек болот. Парковка уюштурушубуз керек болот. Мурун болгон ал жерде парковка. Болгон, өзүн өзү актабаган үчүн ошо негедир ошо парковканы иштеткен адамдар договорду бузуп иштете албаган үчүн ал жерде ушундай башаламан болуп кеткен, незаконный стоянка болуп, парковка болуп кеткен. Аны ошону биз өзүбүздүн колубузга алып, оюбузда бар, депутаттарга сунуш беребиз. Сунуш берип туруп, тарифтерин чыгарып, мыйзам чегинде кыла турган болсок, ошол жерге жолдун хотя бы 2 четине эмес, 1 четине парковка уюштурабыз. Четинде знак коюлуп, парковка. Саат мынчадан мынчага чейин деп парковка болуп, парковщиктер иштеген. Болгону мына пандемия убагында ушул нерсе токтоп калып, ошондон кийин жандандырбай калды да, мындай. Эме болупчу? Күчкө кирбей калды. Иштетилген. Коюуга мүмкүн эмес деген белгилер качан коюлду? Коюуга мүмкүн эмес деген мезгилер ошо парковканы алгандан кийин коюлду. Жаңы знактарды биз оштон заказ берип келип, ошондо койдурдук. Булар деле тендер менен алынабы? Тендер менен алынат. Тендер менен алынат. Тендер менен алынат. Ал үчүн мэриянын каражаты кетет. Кетет. Эми эртең кайрадан алыш керек болуп калса? Буну алыш керек болсо, бул знактарды биз алып туруп өргөтөрбөйбүз. Бул башка жерге иштей турган жерлер бар, ошол жерде коебуз. Жакшы, мамлекеттин акчасы асманга сапырылбайт. Асманга сапырылбайт. Биз ар бир алган эмебизди, если, например, бул жерде иштебей калдыбы, талап болгон башка жерде болсо, ошол жерге коебуз знактарды. Мектептердин астында жерлер бар, көчө бар. Ошол жерлерге коюлат. Бул жерге мисалы үчүн алып салып, кайра оюп салып, кайра алып салып, мындайча орай айтканда апендиге окшоп эле жүрө берсек, ал жерде бул жерде жумушчу күч иштейт, аны ага айлык төлөп бериш керек. Апендиге окшоп деген бул баягындай бекер сөз да. Оптимальный вариантын издеш керек да. Биз ошол көнө турган вариант издеш керек. Мына парковка болбодубу? Азыр мына стоянканы сунуш бердик деп атат ГАИ, алып салган. Значит, ГАИнин күчү жетпей жатат. Значит, күчү жетпей жатса, биз ошол жерге официальный, на законном основании парковка жасап туруп, ошол жерге порядок кылып койсок кандай болот? Өзүңөр да муну ошону түшүнүп туруңар да. Ошону кылбайсыздар. Кылабыз. Буга чейин болбогон мун болтур. Жок, бул болгон нерсе. Бул болгон нерсе пандемияда токтоп калган. Болгон нерсе. Мен азыр түшүнбөгөнүм, неге ошону кийин кайра улантып кете албадыңыздар? Неге токтоп, неге знак койдуңуз? Токтогонунун себеби пандемияда машиналар жүрбөй калган, машиналар токтоп калган. Почти 1 жыл машиналар берди. Центрде машина эмес, адам болбогон. Адам болбой, бир адам таппачу элек. Мына мен ошол убакта өзүм дежурствого чыкчу элем. Бир адам таппачу элек көчөдө, центрде. Не то что машина. Азыр ошодон кийин мынагы парковщиктери туш-туш жака кетип, жок болуп иштебей коюп, ушул токтоп калган да. Кийин анан токтоп калган. Жанагы парковщик болуп иштөөчү адамдар таппай, ошонун айынан жоюп салдыңыздар. Жок, ошонун айынан эмес. Мына договор түзгөн адам, договордун срогу бүткөн. Анан мен иштете албайт экенмин деп кеткен. Бул адамчы. Кийин башка чыкпады. Башка адам чыкпады. Азыр ошону пландаштырып атабыз. Иштейбиз, жумуш аткарабыз. Парковканы биз силерге жакшы кылып беребиз дегендер чыгып атышат. Ошону карап туруп, азыр ушуну ишке ашырабыз. Ушул жерлерди ишкерлерге аренда бербей эле, өзү парковка уюштуруп, өзү иштетип туруп, ушул парковкадан түшкөн акчаны бюджетке аренда кайсыл жерде парковканы арендагабы? Парковканы мисалы үчүн ишкерлерге бербей эле мэрия өзү иштетсе болобу? Мэрия өзү иштеткенге кызматкери жок, аны иштете турган мэриянын. Мэрия иштетсе, муну тазалык ишканасына өткүзүп бериш керек. Азыр тазалык ишканасы деле биздин тазалык ишканабыз июль айылда ачылды. Толук кандуу, ушу мына сентябрь, октябрдан баштап иштеп атат толук кандуу.
иштеп атат. Биз бул жерге парковка кура турган болсок, парковка кыла турган болсок, тазалык менен тазалыкка өткүзүп берип бул жерде тазалыктын жумушчулары ушул жерде иш кылат. Негизи ушу кайсыңыз пайдалуу сиздерге? Өзүңүздөрдүн курамыңызда туруп, өзүңүздө иштеп жакшыбы? Ооба, өзүбүздө турган тазалыкта турганда болсо, тазалыкка өткүзүп берсек, тазалык караганда бизге пайдалуу. Анда пайдалуу жагын кылалы. Ошону кылабыз. Ошону кылабыз. Бул идея сизде мурун бар беле же эми келди? Мен отурган жерде эле идея келе бербейт. Мен сага болгондордун кандай болгонун айтып берем деп. Менден сизерге бир идея сразу келе бербейт го башка. Мен жанагындай адам эмесмин да сразу сага бир алдап коюп туруп бир нерсени айтып кое турганчы. Анда менен сиздерге бир сунуш, менимче ушул Ошто айрым парковкаларды мисалы үчүн мэрия өзү иштетет да. Мэрия өзү иштетет. Анда сиздерде ошондой тазалык ишканасы, муниципальный ишкана при мэрии ошол тазалык ишканасы иштетет. Түшкөн акча мэриянын счетуна түшөт. Тазалыктын счетуна түшөт, бирок тазалык мэриянын ишканасы. О, карамагында. Анан ушул ишти мисалы үчүн качан баштайсыздар аны? Баштайбыз Кудай кааласа. Сессияны өткүзүп алайлы, бюджетти бекитип алайлы. Кечеден бери бир топ убадаларды бердиңиз. Менен сизди мына көрүүчүлөрдүн алдына, Кирбен шаарынын тургундарынын алдына сиздин сөздөрүңүз жерде калбайт деп ойлойм. Буюрса. Вице-мэр катары, эркек катары. Буюрса. Ушул сөздөрүңүз жерде калбай, баары аткарылат деп ойлойм. Аткарылат Кудай кааласа. Убада бергенсиз. Ооба. Ушул убадаларыңыздын үстүнөн чыгыңыз анда. Кудай кааласа. Биз кийинки келгенде сизде мындай чыныгы мэр боло турган инсан экен деп ишенип калалы. Кудай кааласа.